Созак айыл аймагы өлкөдөгү таштандылардан тазаланбаган аймак. Мындан улам учурда аймакта тазалык маселеси оор. Жергиликтүүлөр жазга чейин маселе чечилбесе, күн жылып мындан жугуштуу оорулар пайда болбосо деп коңгуроо кагууда. Ал ортодо улуу атамекендик согуштун ооганчылар жана баткен окуясынан катышуучулары кыргыз баатырларынын айкелдери тургузулган эски бактын айланасы да таштандыга толду. Жергиликтүү бийлик ишенбиликтерди өткөрүп турушканы менен бир топ адамдар бул жайларда жылдар бою жаткан таштандылар экендигин байкоого болот. Үйдүн ичиндеги таштандысын кайра эле короосуна таштап жаткан жергиликтүүлөр менен кабарчыбыз таанышып кайтты. Алгач адамдар жыш жайгашкан ал тургай бакчасы менен мектеби, ооруканасы жана ашканасы жакын жайгашкан таштанды талаасына айланып бараткан Созак айылынын Черемушка участкасына көңүлүңүздөрдү бурсак. Берет, чычкан басат, калар басат, иттин өлүгүндө эле алып келип таштайт, торпоктукунда эле алып келип таштайт, койдуку деги ташталат, ошо сасып ирип тура берет бизде. Ошо алты ай болмоюнча. Эч ким карабайт да. Керек болсо бел азыркы күндө кар жок да, күндө эртең менен мына шыпыргыны алып, бир жолу мындай кичине нара кылып коем. Эмесе буяктарга чыгып кетет да. Өзүм чыдабай эле ошону кылып коюп атам да. Анан аж башчылар ар субботабы, ар мээмиде бир топтолгондо алып чыгып жана ошо элден жыйнап алабыз. Жылына эки жолу алдырам. Улуу аткан киши айтып атпайбы, мен сатып алгандым деп. Биз келип жанга кылсак да болбот. Айыр бирөөгө сатылып кетти деген ал боюнча. Сатылган билбейм ал. Кеч сат бар буякта, мектеп бар, баары бар, жыттана чымын көп жайындасы. Биз ал Черемушкая пунктуну мурда жылда мусорун тазалап турабыз, тазалап иретип келтирип жатат элек. Мээмеси жанага коюлган атайын. Мээмелер өткөрүлүп мусор таштай турган жерчи. Мусорга деп моюнчу атайын ачкан. Айыл өкмөттөн келип бир татарлар кошо келип ушулар неме кылган экен. Ошо бала ушу жер сатып алган бала. Ушу жерди алдым мен деди. Ушу квадрат. Ушу жерди полный немен алдым. Жерди просто алаксытып гана деди мына жерди коюп берген деди. Убактылуу. Өкмөт так ар бир айыл башчы өзүнүн участкасын карап биргеликте мусорлорду ташып чыгарсын. Муну акы түрүнө кашан тазалайсыз деп турду. Сиз табы? Аба бир жума мурун тазалаганбыз. Качан ушу немелер топтонганда, афганистан келе турган болгонда 45-жылкы жылдын согуштун ветерандары келгенде тазаланып калат. Мында жашаган атуулдар таштандылардын курчоосунда жашаганына көп болду. Акыркы жылдары таштанды төгүүчү жай салып беришкени менен ал аймактагы сатылып кетти деп айтыла баштады. Учурда таштандылар тиричилик сууларына чейин булгагандыктан эми бул жергиликтүүлөрдүн тынчын кетирүүдө. Анткени тоодой болгон таштандылардын туш тарабында кемирүүчү жандыктар дагы көбөйүп, жагымсыз абал уланган. Жергиликтүү жетекчилер көптөн бери буга чара көрбөй жатканын айтып, сузактыктар бушайман. Бизге куруп берген таза ачылыш маракелер болду, колду чаптык, таза сүйүндүк, ушинтип отуруп кылдыгочу. Анан быйыл кемиси сатып берди, кемиси алып берди, онусун билбейбиз. Айыл өкмөттөн дагы адамдар келди, алар дагы бизди чогултуп сүйлөштүк. Бизге айттык, только ушул мусорубузду ажыратып бергиле, башка эч нерсенин кереги жок деп айттык. Хотя мунундан биягын тосуп алсын, бизге мусорго жерди койсун, эмнеден кичине ход койсун дедик, кочу тосуп койду. Анан баары тосо деле аняктан ыргытып атат, анан мусорлорду карап алам. А мына кылса мына жактан ыргытып атат, бу жактан мусорлорду кара. Ушу эч нерсе чечилбей атат. Айыл өкмөт общем келип карап, акыбалыбызды сурап, же бир мусорубузду алып бериш жок болгон жок андай. Өзүбүз аракет менен алдырып атабыз. Детсад бар бу жакта, мектеп бар, баары бар, жыттана чымын көп жайындасы. Оңдолуп калды эле мусорканы. Анан кийин эле кийин жаап тышташып, ушуну менен ушундай акыбалга туш болуп калды. Ошо эмеспи? Ошо бала ушу жер сатып алган бала. Ушу жерди алдым мен деди. Ушу квадрат. Ушу жерди полный немен алдым. Жерди просто алаксытып гана деди мына жерди коюп берген деди. Убактылуу. Өкмөт бизге келип алып айыл башчыям келип алып кыйкырды. Кайымчы. Мындай мектепке барып айтканда дагы жол бою мусор.
Алар деле баягы жакшылар бар, ичинде кандай бир жаман нерселер бар, баралардын жыттары бар, ушулар менен дем алып атабыз да кыскасы. Аймактагы атуулдар мындай абалда жашап жатканын айыл өкмөтү Алтургай район жетекчилигине чейин жакшы билишет. Бирок район жетекчилиги айыл округ башчылары бул багытта шалаакылык кылып, маселени чечкен бул жакта турсун, болгондо таштандыларды дагы тазалоого алсыздык кылып жатканын айтты. Ал эми жергиликтүү бийлик болсо таштанды таштоочу жайлар жеке менчикке сатылгандыгын же сатылбагандыгын дагы жакшы билбейт. Аны менен бир эле айыл өкмөтүнөн 500 метр алыстыктагы баатырлардын айкели орнотулган бактын айланасындагы таштандыларды бир жума мурун тазалагандыгын айтып жатышат. Бирок бул жайдагы таштандылар көптөн бери алынбай жатканын бир көрүп эле байкоого болот. Биз ал Черемушкая пунктуну мурда жылда мусорун тазалап турабыз, тазалап иретти келтирип турат элек. Анан ар кандай меме болуп мусорлор топтолуп кеткенде алып чыгабыз. Атак мемеси жанагы коюлган атайы мемелер өткөрүлүп мусор ташай турган жерчи. Анан айыр бирөөгө сатылып кетти деген ал боюнча. Сатылган, сатылган эмес. Жок, сатылганын билбейм ал. А так мусорной мусор мурда ал сит жок болчу. Ошол жерге топтолуп болчу. Бир ошондо уюштуруп, ошо ичине сала турган калып, анан мусор өзү тез эле топтоло берет экен. Келдер орнотулган бул жайдын айланасы таштандыларга толгонуна бир ток убакыт болгонун байкоого болот. Алтургай бир мезгилде таза суу чыккан булактагы бар болгон эми минтип топтолгон таштандылар бул жайдын көркүн кетирип жатат. Бир мына ардыгерлердин эмеси бул айкелдери турат мына сузактын муну каймактары баардык ушул жерде афганистан ушул жерде майрамын өткөзөт 9 майда бул жерде согуштун күнү майрамы болот ушу жер качан ушу немелер топтонгондо афганистан келе турган болгондо 45-жыл күн согуштун ветерандары келгенде тазаланып калат мусорду алып чыгып ушундай ахлатыны ушу немеге каналдын боюна төгөт каналдан агып барып каналда кандай суу менен кетип кимдер ичет аны эч ким билбейт кала берсе биягыны караңыз биякта вообщем айылдан алып чыгып төгүп уже биякта бир булак бар эле ушундай сонун булак бар эле бул булактын көзү жабылып уже булактын үстүнө мусор топтонуп калды буну ким алат билбейм субботник уюштуруп тазалап турабыз өзү мына ош бишкек жолуну ошондой жерлердичи а так эми мемени кече суукта кардын көптүгүнөн эме болуп калды Тазаланган айтылган да айыл башчыларгачы. Тазаланып турат, тазалайбыз. Ирип келтирип коебуз. Эми сузактыктар качанкыга чейин бул абалда жашайт белгисиз. Ал эми жетекчилер берген убадаларына туруп, маселеге чекит коебу жокпу бул алардын абийиринде. Талгат Бакиев, Жодорбек Усманов, Чолпон ТВ.